Бул ат эми ушу 2-3 жаш ят болуп калды, 2 ят болду бул. Муну эми аспиратта багып өтө каттуу чабылган жок да бул. Бизде чаба турган палбан деле жок буга. Палбаны келсе бир үйдүн бир палбан адамдын колуна тие турган болсо бул өтө каттуу чуркай турган ат да бул. Бир үйдү аты бул. Жакшы палбандын колуна тийбей атат. Мен мына жиендеримдин аты бул, жиендерим сәл өздөрү чаппайт жакшы. Баг эле ошо үйүргө салып жүргөн ат бул Тарат эми. Түгү эм жакшы мунун ушу Тарандын уругунан деп ушу Жалал-Абадтан келген түгү уругу мунун. Сен өзүң сүрүштүрсөң болот муну ушу. Бүт номерлерин коебуз аяк биягына ушу. Келген адамга, кызыккан адамга ушу түгү Таран мунун. Ооба, Таранда ушундай чоң ат болгон, басканда гыч неме чыгып турган дейт. Ошо Таран өзү мына Карабулак Нокен жакка келген экен да? Карабулактан Жапарали деген киши бар. Карабулактан Нокен районунда Жапарали жылкычы деген болгон. Ушунун ушулар алып келип айгыр салган мунун атасын. Ошондон түшкөн кулун бул. Кулунда ушу бизге келген. Кулундан бери бизде да бул да бул Тараттагы. Ушу Нокенден келген түгү ушу Тайында келген Нокенде бизде. Сиздердин анан Кунан малында жана азыркы эсине өтүп тур бул, Кунан малын алышкан булар. Кунан малда да бул өйдөрак пулга алынган өзү негизи. Мына достор, Тарандын уругун издегендер, чабып ат кыламын, уругун улап кетем дегендер болсо, ушу Майлуу сууда Сары Бээ экен ушул аты. 65ке чамалайт. 70ке hem чамалап калат. 60'tын үстү ба? Жакындан да бойлоп көрөйүнбү? Ассаламу алейкум достор. Улуттук спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле атышкооздору. Достор, Майлуу сууга келдим. Сары Бээ деген айылына. Бул жерде мына ушундай болгон чоң, тектүү кыргыз жылкынын алпы бар экен. Ээсинин айтымында Тарандын уругу деген маалымат менен болууда. Анда эмесе сиздер видеону толук көрүп турсаңыздар, мен бул аттын маалыматын сиздерге толуктап алып берейин. Бери бастырайын. Аңгыча аттын баскан турганын байкап туруңуздар. Мен келип атты кызыгып минип да көрдүм бияка. Оң жакка бар. Минип да көрдүм. Ат аябай чоң. Олбурлуу аябай чоң ат экен. Көрүп атасыздар. Анда эмесе ат ээси жанымда ака. Ассаламу алейкум, келиңиз. Маалыматын тааныштырайлы эми мунун. Алейкум ассалам. Кәрим. Келдим ака. Ушу биз ат бар эле, ушу атты чыгарып элге көрсөтөйлү деп чыгардык. Бул аттын мага келгенине маалымат берсем, Кунанында келген да. Кунан кезинде алган. Кунан кезинде. Азыр жашы канчада? Азыр жашына келсек 2 асы. Ошо өзүм бөлөмөн алдым эле. Кунан кезинде ушу эмесине кызыгып, мүчөсүнө сыпатына кызыгып алдык эле. Анан бунун тегин деле сураштырбадык эле дейм, өзүм бөлөмөн деп анан. Анан кийин бунун маалыматынан чыгып, өздөрү эгелер издештирип, сүрүштүрүп, бул Таран линиясына келет экен да. Тарандын уругунан. Ошо өздөрү ал эгелер саткан, бунун аталарын саткан адамдар ал далилдеп берди. Мен аны уругун да сураштырбадык эле. Ошолор издеп келди деп атасыз? Өздөрү издеп, өздөрү сүрүштүргөн, анан кийин билип жүрөбүз. Алабыз деп келген экен. Алар ошо Таран линиясынан караштырып, сураштырып жүргөн экен. Ошого маалымат ошондон билип жүрөм. Ага чейин буну Таран экенин ошондон билип жүрөм. Ага чейин биз буну жөн эле ат нем линиясын сүрүштүрбөй эле темесине кызык, сыпатына кызыгып эле алганбыз да. Ошону байкаштырып жүрсөк, ошентип өздөрү келип сүрүштүрүп калды. Балдар келип, Жалал-Абадтан келип. Жакшы экен. Оң жакка урайын, оң жакка. Канча жыл айгыр койдум деп атасыз? Муну алганда биз айгыр коебуз деп алганбыз да, мүчөсүнө кызыгып. Анан ошону пыштысынан эле алып жүргөнбүз. Алган мен Кунанында мага тийсе, ошону пыштысынан айгыр салдык, анан кийин жаңасына салдык, бийил да салдык айгырга. Эми айгырдан жакында чыктым, багуудан чыгып менен ошого чаптырбай эле, тердикке деп атпай басканда эле. Басканда бир жума боло элек, 2-3 күндүн ичинде эле болду, иште такалап чыгарып. Жакшы экен. Анан өзүңүздүн айтымыңызда биз ошол айгырына гана пайдаландык, улак чаппайбыз деп атасыз. Улагын анча-мынча? Улакка айылда майда улактарга чаптырдык. Ири түтөп турган жерге апарып салдыр элекпиз. Анан палбан эле жок базыбызда. Анан кийин барып бирөөгө барып мен уну имдеп, бирөөгө атка деле палбанга эме болуп жармашпадык. Анан ушу баса им коебуз, өзү салып коебуз. Бара берет. Анан кийин мындай чаптырбадык деле да кызык. Анан айылда такбулактар, баш балдар ойноп коет. Демек, баягындай ылдый түшүп чоң жыйындарга аралап көрүнө элек экен да? Ооба, бул эми башы көрүнүп мындай чоң жыйынга апарып бир палбанга көрүнгөн бере элекпиз да. Бирок бере турган ат экен, чоң палбанга. Бериш керек да, муну адамы мунун өмүрүн өткүзбөш керек деп ойлойм да. Туура айтасыз.
Ömürünü ötküzбешик аттын дейм. Bulunuz hazır çındığında boylu eкен да, boyu çenegensizби же? Oyun özüm çenep görmödük kızıgıp. Мындай мен оюмча 60-тан жогору, 70-тен ылдый ортодо болуш керек дейм да. Анын мындай турасына айтыш керек да. 65ке барып ошондой болсо керек билбейм, бийик экен бирок. Бойлуу экен. Кылык жоругу кандай, карабы кандай? Үйдө жош. Бул жаш балдар карайт, мен балдарым жаш мектепте окуйт. Ошолар карап эле ошолар мен өзүм кол бошой калат, аяка бияк кеткен. Ошолар эле карап жем берип, каңтарып ошолар эме кыла берет. Атам бар, атам карайт асынан үйдө көбүнчө. Анан атам деле карапкан киши аны деле жетелеп сугарып эле өзү эле. Жакшы. Баарына жакшы жош. Ден соолук ичип жегени жегенине ошо бергениң жейт да. Ден соолук буту кол тазабы? Баары таза. Буту колун тартып өтөбү? Анан дагы маалыматына кайтабыз. Жок, элде ичи өнөргенчи дейм, эмне дейт билбейм. Элде жакшы нерселер, жакшы аттар көп экен дагы эле. Кыргыз жылкындай чоңдору. Мен азайып кетти деп эле кыжалат боло берет элем. Көрсө айылдар да бар экен де. Onu жакындан да тартып өтөйүн. Баштарын оозун ачып атса тиштерин да байкасаңар болот. Жакшы экасы экен. Эми баралына келаткан мезгил экен да бул. Башты көрүп атасыңар. Кулакты көрдүңөр, кабакты, жакты, танулорун оозун палбандын. Төшүн. Нары көздө бастырын чатканда тартайлы. Калтырыңда басыгы жакшы анан. Катыраак бастырып кой. Бастырып бер. Чатка аяктарды көрүп атасыңар. Бер бурем, бер. Бер алыста бар, эме урмат. Бур бер, Бастыра бер катып. Келе бер, төштөрүн да байкап туралы. Басыгы бар экен аттына. Төштөрүн кененден кара болуп тартып. Мындай чапканда, тартканда оозу жумшак ба? Оозу бул тозата берет баары жаш балдар эле. Жумшак элпек оозу. Урмат, нарыраак барып туруп атты бурчу оңго солго көрсөтүп. Айлантырып кой. Айлантып койчу. Ордунда, жок. Ордунда айлант, ордунда урмат. Чаппайлы айлантыр, оңго солго кылып айлантып кой, тегеретип. Азыр эми жанагындай экинчи атты сүйрөп кирип тегеретип алдырып атпай. Айландыра берсең ордуна. Башын кагып алып кайрысаң, жаткызып алып бурбастыр. Майыл, жакшы экен, уже көрүндү, жакшы экен. Жакшы экен. Демек тарандын линиясынан, тарандын уругунан экасы теги кыргыз жылкысы чуркап жүргөн аттардан экен да. Үйүрү жакшы. Үйүргө 15Пге койдук да. 2-3 жылдан бери ошо 15Пде жүрөт. Жакшы экен, жакшы экен. Улундар жакшы чыгып атат. Атыңыз чындыгында жакшы экен. Бул жашынып, мына Асказоодун койнунда жашынып көрүнбөй жүргөн экен да. Өзү бекинип эле жүргөн аттардан экен да. Буну алып мындай өтө бир чоң жыйындарга ажатын ачып арылатып, аттын багын ача турган мезгилге келиптир да. Элге арылатып көрсөтөлү ушундай өмүр өтпөсүн деп. Өмүр өтпөсүн. Аттын баасы канча экен? Аттын баасына келсек, эми муну 500 эле деп атабыз, эми кыргыз сомго эле. Эми доллар дебедик эми. 500 миң дедик. Кеми бар. Кеми болот. Ооба, кеми бар. Жакшы кеми болсо, кардалы келсе кемип беребиз. Мынакей достор, атты көрдүңүздөр, баасын уктуңуздар. Мен экранга номер калтырайын. Бул акебиз менен байланышыңыздар. Дыйкандын сынакы, уругу да таза, бою да чоң. Мына ушул атты бастырып жүрөр, бастырып. Саңыздар болот. Кайрадан эле Сары Бey жергесинен көрсөтүү суланып атат. Майлуу суу. Бул жерде мына ушул кашка ат да сатууга чыгат экен. Бастырып тур урмат. Бул кашка аттын маалыматын мен сиздерге алып берейин. Ат ээси колунунан өзүм желемде туулуп чоңойгон ат, атасы жакшы дейт. Анда эмес ат ээси жанында. Келиңиз ака, атты тааныштырайлы бир четинен. Атты тааныштырсак, ат экасы ат, жашы. Жашы экасы учурда. Экасы учурда. Мунун атасы ошо Данчак Сары Бейде Абдыган деген киши болгон. Ошо Абдыган деген киши алып келген атасын. Атасы Данчак болгон. Атасы таза Данчак болгон. Ош жактан бир жактан алып келинип, мунун атасы улакка чабылып жүрүп, Майлуу суу шаарында ушу. Ал киши анча деле улактарга апарбайт эле. Бирок ошо айгыр салып жүргөн, ошондон түшкөн кулундар да бул кашкат кулундары. Анан ол атты кийин чоң пулга ошону Өзбекстан жака бөлөгө сатылып кеткен мунун атасы. Ал ошондон түшкөн кулундар бул эми ошо кулундан өздөрүп. Ол ушундай токтото турат да. Жакшы экен. Буга чейин өнөрү, улагы көрүлдүбү ака?
Эми бул эки асыят. Муну былтыр азыраак торпа улактарга апарып чаап салып көрдүк. Эми атты азыр элдин баары эле мактап атпайбы? 100% кепилдик берип. Биз андай кепилдик бербейбиз. Азыр эртеңки күнгө эм кепилдик өзүң кепилдик беришиң кыйын. Атты келсин жактырган адам, минип көрсүн улактар башталып калды. Салып деле көрсүн. Салып көрсүн ошол жерде деле сүйлөшө беребиз. Эми азыр бардыгы эле 100% кепилдик дейт. Эми азыркы бүгүнкү чуркап аткан ат эртеңки күнгө чуркабай калышы мүмкүн да, ушундай болуп калышы мүмкүн. Туура айтасыз. Ошон үчүн аттын ушу болушу ушу бою ушу бир 65ке чамалайт. 70ке hem чамалап калат. 60'tın üstü var. Ben jakından da boylap көрөйүнбү? 60'tın üstü ekan çындыгында. Bir 60'tın üstü, 60'ta nemede. Fazla bir 60 hem deybersin. Буту кол ден соолук шака. Буту колу ден соолуктары таза, бардыгы жакшы. Ошо былтыр ушу улакка чалгандан шу азыраак так болгон жерлер бар буттарында. Буту колдун тазабы башка жагы? Таза. Башкасында буа, суа, ишик, андай нерселери жок, таза бардыгы. Жакындан да тартып көрсөтөйүн. Кароого кандай экен? Жетекке сугарганга өтө жоош, кароого өтө жакшы. Акырда өтө тынч турат да, анан басыктары деле жакшы мингенге. Озун кагы бастырып турсун. Анан быйыл кичине үйүргө эм жүрдү, айгыр салынды быйыл. Айгырда жүрдү быйыл. Эми алган адам мындан күйбөсө керек, жашат. Кызыккан адам келип ушу булактарга бир салып көрүп алса эми боло берет. Берирээк бастырар, Бул атасы данчак, энеси кыргыз болсо, наба киргизки экен да? Киргизки. Энеси азыр деле ушу бар, энеси бар азыр. Жылкыда дагы энеси чоң бие болгон, энеси дагы. Кыргыз таза жылкыдан, илгерки бая таза жылкыдан энеси. Атасы таза данчак. Жаңы кыргыз породасын. Жакшы экен. Үстү кандай аттын ака? Аттын үстү толук, жакшы, тоок аттын үстү. Өйдө ылдыйга эми жаш бая кунан пыштысында мал койго минип эле жүргөн бул баягында аспаятта багып деле экен, кийин багылды да бул. Сабыз витамин жеп турган эмес тең? Сабыз витамин. Мал койго минилип шылкылдап таза минилген ат бул эми. Жүк-жүктөп тоого мингенбиз, аяк-баякка мингенбиз да жашында. Жакшы экен ака. Бул эми жаңы кыргыз породасын канча дейсем? Баасыны? Эми мунун пулун азыркы элдерден сурасаң бардыгы эле көк пулга жабыштырып, долларга жабыштырып атат. Биз андай кылбайбыз эми, муну ушу кыргыз пулга эле ушу 400 000 кеми бар деп атабыз. 400 000 сом кеми бар. 400 000 сом кеми бар. Анан эми аяктан бияктан келген туугандар болсо, жол кире аяк баягында сүйлөшөбүз. Беребиз эми атты ушу. Минип жактырган адам болсо сүйлөшөбүз да. Мынакей достор, Кашка аттындагы маалыматын толук уктук. Кулун кезинен бардыңар уктуңар. Ата теги кандай болгон, энеси кандай болгон. Бунун минилгенин, тоо ташка чыңалганын баардыгын айтып берди. Ат жакса экранда номерге байланышасыздар. Майлуу суу. Лампа заводдогу майлуу суу. Лампа заводундагы Сарыбей айылында. Дагы бир майлуу суу ал башка аксы тарапта. Аксы тарапта. Адаштырып албаңыздар ошону. Бул лампа завод жактагы майлуу суу. Сарыбей айылына байланыша бересиздер. Атта бир аз семжирак экен чапканы. Бирок аяктуу дедиңиз а видеонун башында. Күлүк дедиңиз а, чуркайт. Чуркаштары жакшы. Жакшы мынакей.